Андай деп, мындай деп, сеники бурбай деп, мындай деп. И эмне болду, Окен аба? Кабай, сен бияктасыңбы? Акча деген сонун да. Акчага любой нерсени сатып алсаң болот, квартира, жер. Кеч боло электе токтотуп эле тынч эле иш кылбайсызбы? Сен остался на местах, гребаные ублюдки. Лишний эч кимге чалбаңыз, жазбаңыз. Каякта экениңизди эч ким билбесин. Тааныбаган, билбеген жака барып, кантип мени улан ойлонуп атасыңбы? Сиз жашап кетесиз, Кумар байке. Азыр айылда биздин мектепте кыйратып деле билим бербейт, мугалим жок. Сиз айтып аткан математикадан берчү мугалим мына мен да. Can we go back? This is the moment. Дүйшөн агаймын дечи, Дүйшөн агаймын де. Зерикпесин деп сизге алып келдим. А мен зерикпей эле отурмун. Үйгө конок келген, конок шайтанды өлгөн баласы бар эмес беле, ошол эле көздөрү копиясы экен офистердикиндей болуп. Сен айткан. Кумар агай, менин атым Дүрбөлөң Бердикеев. Другой, дагы нормально. Муш барбы? Жеш, жеш, жеш. Математика эң керексиз сабак да. Э, братан, разнораак чыгасың. Айылдан Нурайым деген келин бар, ошону сеп. Окен аба, гүл алып алыш керек, кыздарга жагат. А, койчу, барбай гүл алып жинди белем. Өтүп кетти. Басып келбедиби? Жак эле басып келдим, бут болбой калды. Азыр кайра басып кетем. Аш бол, аш бол. Өткөндө тиги тоо жакта сонун кооз жерлер бар деп атпадык, ошол жака барып жатып эс алып келбейлиби? А, эртерээк айтсаң, кыздарды даярдап коймок экен. Кел, кел. Атайын жасанып чыктыңбы? Жок, үйдөгүдөй эле чыктым мен. Анда жасанып алсаң болмок.